Кыргызстандын жол куруу тармагына жылына 4,5 миллиард сомдон ашык акча каражаты сарпталат. Ага карабай курулган жолдор сапатсыз болуп, бир жылга жетпей колдонуудан чыгып жатат. Мындан улам өкмөт жаңы курулган автоунаа жолдорунун кепилдик мөөнөтүн узартуу жөнүндөгү мыйзам долбоорун сунуштады. Бул мыйзам долбоору колдоо тапса, подрядчиктердин жоопкерчилиги күчөтүлөт. Анын багы ал жумуштар бүткөндөн кийин, эксплуатация тапшырылгандан кийин гарантиялык мөөнөтү 3 жылдан кем эмес болсун деп башта бир жылды түшчү. Ал эми жаңыдан курулуп жаткан жолдорго башта мыйзамда каралган норма боюнча 2 жылдан кем эмес болсо 5 жылдан кем эмес деген талаптар коюлуп ошол чечим кабыл алынды. Эми бул мыйзам кол коюуга жөнөтүлөт, кабыл алынса анын үстүнөн тийиштүү укуктук нормативдик актыларыбызды буга ушул жаңыланган мыйзамдын эмесине шайкештикке келиштириш тийиштүү иштерди министрлик тарабынан алып барабыз. Мыйзам долбоорун депутаттар 2 саатка чукул талкуулашты. Суроого узак жооп берип жаткан министрдин орун басары депутаттардан тил укту. Вам либо надо сменить работу на личного психолога, либо, не знаю, гипнотизером вам надо быть. Вы забалтываете вопрос и уходите совсем в другую степь. Да? Анан мыйзам тегерегинде берсеңиз, мыйзам тегерегинде жооп берсеңиз. Кыргызстан акыркы жылдары жол курууга 2 миллиард доллардан ашуун карыз алды. Ага карабай жол тармагындагы көйгөйлөр чечилбей келүүдө. Маалымат катары айтып коёюнда, 30 жылда Германияда 1 километр жолго 4 миллион доллар кетет экен. Ошол эле убакта бизде Кыргызстанда 30 жылдын ичинде 1 километр жолго 8-тен 14 миллион долларга чейин акча кетет экен да. Ошон үчүн могу технологияны жакшылап караш керек, сапатын жакшылап караш керек сиздергечи. Эмне үчүн бизде ошон үчүн анан жана жолдорун ремонт кылган, жолдорун салган мөөнөтү 2-3 эсе алардыкы тез болуп атат да. Бизде болсо жылдап салып атабыз жолдорду. Анын сапаты жанандай болуп атат. Ошон үчүн мен абдан ушу технология, жаңы технологияларга жакшылап көңүл буруш керек. Буга чейин Балыкчы Корумду жана Бишкек Карабалта жол курулушунан чыккан чуу өкмөттүн отставкага кетүүсүнө себеп болгон. Буга карабай өкмөт сабак алган жок дешет айрым депутаттар. Эл өкүлү Тынчтыкбек Конушбаев Бишкек Карабалта жолунун кечиктирилип жатканын сынга алды. Тендер бүткөндөн бери ал жерде эч кандай иш жок. Мына баарыбыз така өтүп атабыз. Кандай абалда, кайсы компания жеңип алды эле? Чыр менен бүткөндө болгондо дагы бул тендер. Азыркы мезгилде эч кандай жылыш жок. Бир техникасы жок. Кандай тендер өткөзгөнсүңөр? Жооп берип коюңузчу. Үй жайларга жакын эмес жерлерден жумуштарды улантканга уруксат алдык. Бул багытта иштерди жүргүзүп жатабыз. Бирок өз мөөнөтүндө каралган бүткөрүлүшүнө баягы надзорду күчөтөбүз. Албетте. Биз баягында жооп бергенбиз. Дагы эле ушул эле айтып атасыз да. Бирден бул компаниядан техникалар жок. Эч кандай техникаларын көргөн жокпуз. Эптеп септеген 1-2 техникалар иштеп атат. Сапатсыз курулган жолдор тууралуу парламентте көп жолу айтылганы менен эмдигиче эч ким жоопкерчилик тарта элек. Анын себебин депутат Жанар Акаев жол тармагындагы коррупциянын көптүгү менен байланыштырат. Бул чындыгында абдан чоң мафия болуп калыптыр жана жолдордун кеңдигинен бир аз мисалы бир кандайдыр бир сантиметр кыскартса эле ошол жерден эле миллиондогон акчаларды чүрүп анан эң кызыгы жанагы катышкан эмелерде бүт чет өлкөлүк компаниялар учат экен көбүнчө. Жергиликтүү биздин кыргызстандык ата мекендик компаниялар курган жолдор аз, бирок жанагындай өзгөчө кытайлар башкалар менен бүт аралашып кетишкен. Мисалы ошол эле жанагы Чайна Роуд деген жол курган компания биздин өкмөт менен аябай дос. Буга чейин билесиңер бир министрге автоунаа белек кылган министр менен. Эгер министр алардын автоунаасын министрлик белек катары кабыл алса, бирок ал кайра кантип сапаттуу жол курур? Болбосо мен сени камайм, жоопкерчиликке тартам деп айтат. Айта албайт да алчы. Депутаттардын көпчүлүгү мыйзамдын зарыл экендигин белгилешип, үчүнчү окууда колдоп беришти. Бирок бул мыйзам канчалык деңгээлде иштеп кетэрин убакыт көрсөтөт. Анткени көптөгөн мыйзамдар аткарылбай, кагаз бетинде калып жатканы белгилүү дешет эл өкүлдөрү.